Atıyorum arkadaşlar. Bu linyası büştü. Bıltır çavılıp, Koçkorcun kalı oyunca çavılıp, 14 jorgodan ikinci çıkan. Linyası ayaba güçtü. O baba ayken aygırının balası, enesi jağı dağı kılıç деген дагы саяпкер вакилерден келген липсток деген айгырдын кыздары болчу. Атасы Тайфун. Да тайшет тоже. Ошол жорго. Жорго канча байга келеби? Байга 2 жол чабылып бирөөндө чыкты. Ошо менен жоргосун эмес, азыр болсо Кошкор районунун намысына жарап Улака салып атат балам. Ошо район боюнча Ак Барс командадан 12 бала тандалган ошо районда. Ошо бирөө ошо балам катышып жүрөт ошо райондун намысына жарап атат азыр эми. Улака салып салды эми. Ошол тетиги керекен алып чыгасың. Тиякта да ат бар, алып чыкпалы. Мен жарып көрүпле мен. Сиз не билесиңер? Мар бирине бил өсөсүнчө эме кылган турбайт эме? Э, дениктер. Ээ, нет мөсүн. Могулукчу бол. Ал жорго, ана русский рысакта негиз. Жаңы буйрса 3 ай, 4 ай болуп калды жоргосун жаңы чыгарып атабыз. Эми дагы бир 5-6 айлык иштетиш керек да мына аябай жаңы жоргосун буюрса ат сабатып калды. Бул породасы русский рысак да жаскайказый абау жөн эле жылкы булган бие жаңы туду. Бул кыргыз эле, кыргыз эле бие. Иреке деген Ак Барс командада бирден бир ат ушул. Ошо райондун намысына жакшы жарап жүргөн аттардын бири. Жашы 3 азый. Ошо аты Кылымбек балам ошо Ак Барс командада ойноп. Да, эмеде. Чоң спорт экен ошон менен. Көк бөрүдө ойношот да, э? Көк бөрүдө. Кызыгып тартып жүрөт балам. Бул жорго салынды беле? Жок, бул гүлүк экен. Башта, баштан аты да. Чоң сборный да, эте, тиги Бишкекте лигага чейин барып келип атат. Башта калса. Аты жөнүңөрдү айтып кой. Мен Кентмиш Марат, Кошкор району Чекилдек айылынын тургуну болом. Ошо биз жеринелер ошо аталарыбыз жылкычы болуп жүргөн ошо атка кызыккан кишилер эле. Ошо менен атадан калат экен баары. Ат суутабыз. Жоргого көбүнчө басым жасайбыз. Тайганга кызыгабыз. Тайганды дагы үспөй келе атабыз ушу бала күндөн. Чоң аталарыбыз ушу тайганга, акатка кызыккан кишилер экен. Атадан бала калат экен да баары. Таптоонун эрежелеринен айтып коебайсызбы? Таптаганда бул атка көп эмгек керек. Атты дагы бир бери болгондо бир эң аягы 5-6 ай, 1 жыл тренировка кылдырышың керек. Курукка, тоого көп кишибиз эмгек керек да бул атты да тарбиялашка. Ал бул жоргону мына алып келгенибизге 3 ай, 4 ай болуп калды. Ушу бир жакшы байкелер алып келди. Ал байкелер да ошол кызыгат ушу жоргого, жакшы атка.
алып келип буйурса, эшикке жорго жок эле буйурса, ат сабатып жоргосу жакшы чыгып калды буйурса. Буга дагы да бир 5-6 айлык эмгек керек. Жакшы болуп тага чыкты жоргосу. Күн сайын эмгек кылыш керек турбай, э? Бир жыл керек да бул атка. Аябай. Ойго тоого бастырыш керек. Түскө бастырыш керек. Канчадан бери топтоп атасыз атты? Аттан аталарыбыз ошо жеринен эле атты жакшы көрүп, ат менен бала күндөн эле келе атабыз ошо ат менен кармашып эле. Көбүнчө ошо жоргону жакшы көрөм мен өзүм. Жоргого аябай кызыгам да. Көп жорго чаптык. Байгел болгондор бар. Байгелге илешип жүрөбүз. Биринчи, экинчи, кээде үчүнчү болуп. Жакшы жорголорду саттык, алыштык. Эл менен, журт менен бериштик деген. Актайбы ошо жорго баккан? Ой, эми актабайт деле, баягы кызыккан жан эле. Баары жоргосуз тура албайсың. Атсыз тура албайсың. Кыргызстан эмеси болуп атпайбы эми ат минүү көптөрү ат чабыш тайга салыш ошо атадан калгандан кийин баары кийинки балдарга да калтыралы бизди ушу азыр ошо тетти Кылымбек деген балам ошо үйрөнүп жакшы эметип калды буюрса ушу ат таптаганды ат суутканды ошо тырышып жүрөт эми ошо биякта ошо кыргыз тайгандар бар кыргыз тайгандарды көрөлү тайгандарды туурал айтып коеюңуз ооба мына таза кыргыз тайгандын атасы карш кырга тишти алуу боюнча биринчини алган былтыр чүйдөн кыргызстан боюнча бул болсо 11 айлык күчүк маалына апрелдин аягында толот да баягы ушу нарында салбурун болуп чөйгө тишти алып анан тазалыктан биринчини алды грамотасы бар медалі бар аты бар да көк жал аты бул болсо кара жал бул дагы ошо атасы ошо кыргызстан боюнча 2-3 жолу чемпион тетиги арабияга чейин барып келген тайгандын күчүгү ат башылык улан деген баланын тайгандын күчүгү жаңы ошол көндүрүп атам эми чыргага анан күлүктүгү боюнча бул күлүк да негизи жүрөктүүлүгү боюнча тигил жүрөктүү бул болсо аябай күлүк атасы ошол бир күндө 6 түлкү тиштеген да муну ошо ошо менен кыргызстан эмес экен бул балдарга калтыралы деп эле ошентип багып